Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Бүгін мен сіздерге Фурқаттың Алиханов көшесінен сатыла тұрған 5 сотық жер участок жөнінде информация бермекшімін. Фурқат Круговойдан Мады тарапқа жүріп 500 метрше. Анан ол Алиханов көшесіне кіресіздер. Түз шипырсаңыздар мечит. Өзінің Алихановтың мечиті бар. Мечиттен біраз жүргенде сатылушы жер участогыбыз тұрады. Туғандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган жер участокка келип калдым. Асфальт көчө менен эле түп-түз жүрүп келесиздер. Мына жер асфальт көчө. Асфальт көчөнүн эле мына жанында 2 кабаттуу үйдү көрө аласыздар. Ошол жерден эле сиздер солго бурулуп, түз жогору тарапка чыксаңыздар, бул жер 4 көчө. Мына көрүп атасыздарбы? Мына жактар 4 көчө. Ошол 4 көчөнүн эле мына сол тарабында жер участок сатка чыгып аткан учуру. Кошумча курулушу бар. Жери 5 соток. Кызыл китеби бар. Жакшы жери мына жагыдагы көчө, мына машиналар турат. Жогору тарапка чыккан жагы деле көчө. Эми узун турасын айтайлы. Бул жагы 20 метр, мына жогору тарапка 25 метр тугандар. Түшүнүп атасыздар, Коммуникация боюнча айта турган болсок, Фуркатты билип калдыңыздар. Суусу, свети, бардыгы бар экен. Бул жагы асфальт көчө, главный көчөлөр үчү. До конца Ошалай трассасына чейин асфальт көчө менен Кудай буйруса чыгып бара бересиздер. Лайктан басып коюңуздар. Туган урук, дос жар, группа бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Үйлөр толтура, 5 кошкон эл, ар ким ар жактан көчүп келип жашап аткан учуру. Кеңири келип жашай берсеңиздер болот. Анан шаарга жакын. 15 мүнөттө шаарга жөн эле кирип барасыздар. Граница мына Пескоблок забордон башталат. Анан көчөгө чейин болуп калат. Жүрүңүздөр. Жери дагы тегиз. Уклон жери жок. Фундаментти куюп, үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Бул жак ошо казып даярдап коюптур, септикке ылайыкташтырылыпчу. Мына жагы кошунаңыздар. Пескоблок забору менен тосулган. Мына жагы көчө тарабы жана кошумча курулушу айттым го. Ал жагын сиздер эми өйдө тарабына дагы 1 этаж кошуп туруп, 2 этаж кылып туруп, бир үй, времянка кылып алсаңыздар болот. Эми ал жагы өзүңүздөрдөн. Бул жагы навес ачылат, крышасы ачылат дагы 2 этажга ылайыкташтырылган деп айтканда. Эси деле айтып атат, 2 этаж кылып зыңкыйтып, чоң кылып үй салып алса болот дейт. Калсаңыздар мына жагына үй саласыздар. Чоң кеңири месталары бар экен. Бул жагында деле мына кошуналары бар. Границалар такталган. Ушул жагын эле тососуздар да болгонучу. Ушул жагын эле тососуздар. Угловой жерлер жакшы багланат. 2 жагы тең көчө депчи. Суу свет бар. Вариант обмен жолдорунун ээси менен сүйлөшөсүздөр. Баасы экранда жазылып турат. Ээсинин номери дагы экранда жазылып турат. Барыңыздарга ийгилик гана каалайм. Жүрүңүздөр мына алдына өтөйлү дагы ошол жактан дагы кошумча курулушун сиздерге көргөзүп берейин. Тугандар, жүрүңүздөр эми мына кошумча курулушту сиздерге көргөзүп берейин. Бисмилла деп туруп. Мына ушул көчө. Граница мына Пескоблок забордон. Именно бул жагы көчөгө чейин. Мына кошумча курулушу узун турасын сурообой калыпмын. Кийин сурап алсаңыздар болот. Айтып коет эси өзү деле. Так. Бисмилла деп кирейли. Мына жолдон деле көчөдөн деле качып туруп салынган дейт. Мына граница ушул Пескоблок заборго чейин өзүчө. Кыйла эле качкан экен. Так. Мына узун ушундай чоң плита ташталган. Айттым го, кийин 2 этаж кылып зыңкыйтып, сону кылып үй салып алсаңыздар болот. Бул жагын подвал же жилой кылыпчы. Менимче түшүндүрө алдым. Баасы жана ээсинин номери экранда жазылып турат. Фуркаттан сатыла турган 5 соток жер участокты колдон чарбаңыздар. Тем более кошумча курулушу бар, үйлөр дагы толтура.